Adam öldürüp denesin çoğun çöy kanalına taştap ketkendir karmaldı. Devlet Sıdıkov bütün Kırgızstan'dan çıkıp ketti. Gün içine alıngan kavarlar toptamın aytıp berem salamatsız bı. 26 aprelde Panfilov rayonunun Jayılma aylığındağı kanaldan kişi koldu bolgon adamdın sögü tabıldı. Milicianın malumatı boyunca kılmışkerler adamdı öldürüp çoğun çöy kanalına denesin ırgıtıp jiberişken. Marqum 1968 yılı tuğulgan jergiliktüü turgun bolup çıktı. Tergö amaldarının jürüşündö şektüü katarı 62 jana 78 jılkı eki jaran karmaldı. Alar kılmışka spirt içimdiklerini içip alıp barganın milicia malımdadı. Өлкөдөн чыгып кеткен Манасчы Дөөлөт Сыдыков менен жубайы Ырыс Океанова бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын курамынан чыгышты. Бул тууралуу аталган партиянын мүчөсү Эмил Жайчиев билдирди. Белгилүү Манасчы Дөөлөт Сыдыков жана анын жубайы Ырыс Океанова бүтүн Кыргызстан саясий партиясына жарым жыл мурда кошулган. Тилекке каршы мындан кийин саясаттан алыс болуп, чыгармачылык менен гана алектене тургандыгын билдиришти. Алар бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын курамынан чыгып кетүүгө арыз беришти. Дөөлөтүнө мындан кийин саясат болбосо да ар дайым чыгармачылыкта колдоо көрсөтүп, Кыргызстандын өнүгүүсүнө ар тармактуу салым кошууга биргеликте аракет кылабыз жана жалпы мекендештерди ынтымакка чакырам. Дөөлөт Сыдыков 2022 жылы бийликтен кысым болуп жатканын айтып өлкөдөн чыгып кеткен. Учурда Москва шаарында жашап жаткан Манасчы буга чейин бүтүн Кыргызстан партиясына кошулганын билдирген. Бүгүн Бишкек шаарынын 145 жылдыгы белгиленет. Президент Садыр Жапаров Борбор калаанын жашоочулары менен коноктору куттуктады. Мамлекет башчы өз сөзүндө баш калааны дүйнөдөгү эң гүлдөгөн шаарлардын бирине айландыруу үчүн бардык күч аракетин жумшай турганын билдирди. Туулган жер ата-бабалардан калган олжа эмес, ал биздин балдарыбызга өткөрүп бере турган ыйык карыз деген акылман кепке кулак төшөй турган болсо, ата-бабаларыбыз бизге өткөргөн мурасты, туулган жерди, айрыкча анын Борбор шаарын, Бишкекти биз дагы кийинки муунга жашыл шаар, мрамор шаар бойдон сактап көркүнө көрк кошуп өткөрүп беришибиз парыз. Мына ошондуктан шаарыбыздын архитектуралык келбетин, инфратүзүмүн жакшыртууга өзгөчө маани беришибиз абзел. Ал эми кала башкармалыгы бүгүн шаар тургундары үчүн Алатоо аянтында майрамдык программа даярдады. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери 12 марттан бери ысык көлдү таштандыдан тазалоо иштерин жүргүзүүдө. Ведомстводон билдиришкендей, 1,5 айдын ичинде көлдүн түбүнөн 3 тонна 700 кг аргандай таштанды жана 47 чакырым балык улоочу тор чыгарылды. 28 апрелге карата 24 000 гектардан ашык аян тазаланды. Эл аралык Amnesty International уюму Кыргызстандагы Гемпроват окуясы боюнча айыпталуучуларга коюлган ойдон чыгарылган айыптарды алып салууну талап кылды. Өкмөттүн саясатын жана чечимдерин сындоо кылмыш эмес. Кыргызстандын өкмөтү коомдук талкууларда көз карандысыз үндөр угулушун камсыз кылышы керек. Бийлик бул адилетсиз камалган митингчилерге коюлган бардык негизсиз айыптарды алып салышы жана аларды токтоосуз бошотуусу керек. Белгилей кетсек, буга чейин абактагы кемпроватчыларга дагы 2 кылмыш иши кошулганы айтылган. Кемпроват иши демекчи, кече парламентте болушунча бакылдаган Шайлообек Атазовтун кемпроватты коргоп чыккандар боюнча айтканы сынга кабылды. Премьер-министр, уят мына. Урматтуу фракциянын лидерлери, мынага жол берген вице-премьерди баш кылып туруп, президентке фракциянын чечим чыгарып бериш керек. Ушул жерге чейин чыкпай отуруп алып келип, колдоп ошолорду турган. Булар эртең кече Кемпроватка чыккан кейпарат кылып. Кемпроват кайрда экенин билбей туруп. Булар эртең дагы мамлекеттин талкаланышы үчүн ошол Европадагы ушундай вице-премьерлердин жарымынан көбү кейлер өзү. Ошондой кылган атат кыргыз коомчулугу. Негизи Атазов Кемпроватты коргоп сөз сүйлөгөн эмес өзү. Атазов ошол жерин туура эмес сүйлөп койду. Бул кишинин эшеги ылайдан өтүп кеткен, бийлик менен тил табышкандан кийин. Эске салсак, учурда Кемпроват иши боюнча абакта 20дан ашуун саясатчы активист кармалууда. Алардын дээрлик бардыгы эч кандай тергөө болбогонун, саясий негизде гана отурганын айтышууда. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз.
Орусиянын ветеринардык жана фитосанитардык көзөмөл кызматы Кыргызстандан Аквапром жана Тяньшань Фиш балык чарбаларына балык киргизүүгө уруксат берди. Чечим тийиштүү текшерүүдөн кийин кабыл алынган. Эскерте кетсек, буга чейин Орусия Кыргызстандан балык киргизүүгө тыюу салган. Баткенде Жогорку Кеңештин айым депутаттарынын форуму болуп, жергиликтүү аял активисттер менен жолугушуу өттү. Мына ошол жактан Жогорку Кеңештин депутат айымдары Нилүфар Алимжанова, Талайбек кызы Жылдыз, Айгүл Айдарованын баткен диалектиси менен сүйлөгөн сөздөрү Facebook тармагына кызуу талкууга алынды. Карачы мындай, бул горо. Горо. Горону мазза кылып тузгам алып жейизди. Айт. Korunu mazza tuzga mal cevizi. Mazza. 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 Rasa cevizi. Rasa cevizi. Ana. Oldu. Все, теперь у меня баткенский диалект. Нокатки тоже. Нокатта даже не сидеть. А, нокатта? О. Все, я теперь местная? Ты местная, все, уже, это ты мизге. Мазза, мазза, мазза депутат болдың. Мазза депутат болдың. Мазза депутат. Кричи мазза деди, азыр мазза деп кап. Мен аммаңарды жакшы көрөм да айт. Аммаңарды жакшы көрөм да. Аммаңарды жакшы көрөм. Аммаңарды жакшы көрөм да. Айт, айт. Анда башкача сөз кетип калат. Жок, мен аммаңарды жакшы көрөм да. Мен аммаңарды жакшы көрөм. Это значит, бардыгыңарды жакшы көрөм. Настанка уже. Жылдыза, добро пожаловать. Депутаттар бири-бирине тренинг өтөт. Баткен. Баткен диалектс боюнча. Аз спортивканы кийип на ороого чыгып жесем болобу? Болот да. Сен бакка эле чыга албайсың. Эгизге чыгып жейсиз. Эгизге чыгып жейсиз. Тагында биз экөөбүз карап отурабыз. Тагында. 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 Тагында карап отурабыз. Тагында экөөбүз отурабыз. Бул эгизге чыгып жейсиз. Тагында. Тагында. Экөөбүз карап отурабыз. Тагинда. Мында үйрөнө атамды. Тагинда. Россия тойгуча жейиз. Билим берүү министри Каноек Иманалиев Ош облусуна болгон иш сапарынын алкагында дүйнө чемпиону Акжол Махмудов окуган Төлөн Исмаилов атындагы мектептен кабар алып, министрликтин атынан компьютер белек кылды. Иманалиев мектепке сентябрь айында дагы компьютер жана китептер бериле тургандыгын убада кылды. Кыргызстандыктар 5-чи майдан 9-чу майга чейин 5 күн катары менен эс алат. Ал эми 8-чи майдагы иш күн 13-чу майга которулат. Белгилей кетсек, Кыргызстанда 1-чи май эмгекчилердин күнү, 5-чи май конституция күнү, 9-чу май жеңиш күнү белгиленет. Чыгарылышты ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, алдыдагы эс алууңуз көңүлдү өтсүн.